Aykol Manas atabızdın ardaktı urpaqtarı bugünkü işçarağa gelgen urmattuu mamlekettik jana koomduk işmerler, madaniyattın jana iskustuwanın kadırlı ökülderi. Ondogon kılımdardı karıtkan Kırgız elinin el katarı joğolup ketpey önügü ösüp kele jatkandığının eki negizge jölögü var. Biri atababa murası, ene tilibiz bolso, ekincisi oşol ele ene tilibizde jaralıp gökürökke uyup aŋ sezimibiz menen akıl esibizge singen uluu Manas eposubuz. Байыркы кыргыз элинин тарыхында элдик ооз эки чыгармалар ооздон оозго өтүп, куймагылак, тубаса элдик таланттарыбыз аркылуу журтубуздун нарк насили, каада салты, үрп адаты, тили, дили сакталып, урпактан урпакка уланып келе жатат. Өз мезгилинде балык ооз, келдибек, музооке, тыныбай, сагынбай, саякбай өңдүү манасчыларыбыз жетеси түгөл манасты 7 жыл айтса түгөнгүз кылып, муундан муунга өткөрүп келишкен. Өнөр алды кызыл тил деп, те ырамандын ырчы уулунан тартып, Калыгул, Арстанбек, Жеңи жок, Токтогул, Эшманбет, Барпы, калык аталардай ак таңдай төкмөлөрүбүз акындык өнөрдүн күчү, комуздун кылы менен руханий байлыктарды сактап калууга түздөн-түз таасирин тийгизген залкарлар болгон. Кыргыз элинин таалайына жаралган мамлекет түптөөчүлөрүбүздүн тагдырын да эне тилибиз менен Манас дастаныбыз жана башка улуттук дөөлөттөрүбүз чырмалыштырып бириктирген. Тилибизди, эпосубузду жаман сөздөн, жаман көздөн сактап, коргоп, ар тараптан изилдеп, китеп кылып чыгарып, мына бизге урпактарга жеткиргиле деп кара башын баталгага койгон дал ошол Эшенал Арабаев, Касым Тыныстанов, Болот Юнусалиев жана Түгөлбай Сыдыкбеков сындуу аталарыбыз болгон. Бул асыл инсандардын бизге калтырган мурасы бизге жөн эле руханий байлык эмес, урпактарга калтыра турган баа жеткис табериги экенин эгерим эсибизден чыгарбашыбыз керек. Дал ушундай парз көкүрөгүбүзгө орноп, кандай кылганда бири-бирине байланыштуу ажырагыз эки мурасты кийинки урпактарыбызга калтырабыз деген маселе жаралып, бүгүн биз сөз кыла турган Манас театрын түзүү демилгеси көтөрүлгөн. Мындан туура 3 жыл мурда Манас театрын ачуу боюнча токтом кабыл алып, андан көп өтпөй атайын жарлык менен ага улуттук макам ыйгарып, 7 миллион кыргыз журтчулугуна аты белгилүү манасчылардын, дастанчылардын, кыргыз казакка гана таандык болгон айтыш өнөрүн аздектеп багып жүргөн уул кыздарыбыздын башын бириктирдик эле. Кудайга шүгүр, аз гана убакыт өтсө дагы аталган театрдын өнөрпоздору камчы салдырбай иштеп, бир нече республикалык, эл аралык деңгээлдеги айтыш, кароо сынак, фестиваль, концерттерди өткөрүү менен жамы журтка таанылып чыга алышты. Ошондой эле бул жаш театр креативдүү долбоорлору менен Түрксой, Түрк академиясы, Түрк маданияты жана мурасы фонду, маданий шериктештик фонду, Интерньюз сыяктуу эл аралык уюмдар менен кызматташа баштаганы бизди кубандырбай койбойт. Мындай демилгелүү жаштарыбыздын иш аракеттерин ар тараптан колдоо максатында Манас театрына жаңы имарат салып берүүнү ниет кылган элек. Бүгүн ошол ниетибиз ишке ашып, бир жыл мурда башталган курулуш аяктап, Манас театры жаңы имараттуу болуп олтурат. Улуу өнөрдү алып жүргөндөрдүн өнөрканасына ак жол каалаймын. Түбөлүгү түз болуп, мүлдө кыргыз журтчулугуна ак кызмат кылгандардын ордосуна айлансын. Мына ошондуктан жалпы кыргызстандыктарды улут сыймыгы болгон Манас эпосубузду, аны менен бирге эне тилибизди, төкмөлүк өнөрүбүздү кеңири жайылтууга зор салымын кошуп келаткан Манас улуттук театрынын имараты болушу менен чын дилимден куттуктаймын. Урматтуу кыргызстандыктар, ата-бабалардан калган мурастарга аяр мамиле кылуу, улуу муундардын жолун улантуучулукту, улуттук жана тарыхый каада салттарды жайылтуу Кыргызстан элдеринин руханий кайра жаралышына, андан ары маданий өнүгүшүнө багытталган шарттарды түзүү мамлекеттик саясатынын негизги милдеттеринин бири болуп саналат. Бүтүндөй бир улуттун ким экендигин таанытып, аны кийинки
mezgilderge çeyin esinen çıkarbay turgan ebegeysiz zor enchibizge ötö astedil мамиле жасоо ар бир кыргызынын жаранынын милдети жана парзы деп түшүнүшүбүз керек. Андыктан кыргыз элинин туу туткан руханий азыгы, идеологиялык жол көрсөткүчү болгон улуу Манас дастаныбыз баш болгон руханий мурастарыбызды жайылтууга бар күч аракетибизди жумшайбыз. Бул өңүттөн алып караганда Манас улуттук театрынын коомдогу орду чоң. Республикабыздын 7 дуванындагы манасчы, дастанчы, төкмө акындардын дээрлик бардыгы бүгүнкү күндө мамлекеттин камкордугунда. Заманыбыздын залкарлары Назаркул Сейдрахманов, Жолболду Алыбаев, Табылды Актанов, Замирбек Үсөнбаев, Түгөлбай Казаков, Рахматулла Козукеев өңдү кайталангыс таланттар театрдын көч башы болуп эмгектенип келатышат. Айтуучулук өнөрдү жаштайынан багып, улуу устаттардан алган сабагын кийинкилерге татыктуу өткөрүп берген көзөтүп кетсе дагы сөзү, ыры, манасы арабызда жүргөн мүлдө кыргыз казакка таанымал төкмө акын, манасчы, обончу, актер Элмирбек Иманалиевке эмгек баатыры Кыргыз Республикасынын артыкчылык даражасын ыйгаруу боюнча жарлык чыгаруу чечимине кол койгон. Мындан сырткары рухий дөөлөттөрүбүздү кийинки муунга жайылтууга салым кошуп келаткан уул кыздарыбыздын дагы эмгектери бааланып отурат. Урматтуу Манас театрынын чыгармачыл жамааты, жан дүйнөсү Манаска айтышка суусаган жамы журтубузга мыкты-мыкты чыгармаларды тартуулап, элибиздин руханий дөөлөтүн арттыруу максатында жасап жаткан далалатыңыздар үчүн сиздерге чын ыкласымдан ыраазычылык билдиремин. İşinizler ilgerilep, çıkarmaçılığı ergüğünür arta versin. Kırgız balasının kanındağı Manas atavuzdun ayık öldüğün, batırdığın, bereşendiği menen genk peyildüğülügün, adlet düğülügün oygut olsun ardep, men sizlerge bekemişen emin. Ulu dastandardı, kence epostordu, cana aytı uçuluğun ördü, kiyinki muğundarga jetkiri mildetin algan, uşul Manas Uluttuk Tiyatrının jolu, ak joltoy cana, Baysal duu bolsun demek için köngül burganıñızdarga rahmat.